Саламатсыздарбы! Сиздер «Бишкек кабар» YouTube каналын көрүп турасыздар. Кезектеги видеодо биз ушул Матиз бааларын билебиз. Матиз, Нексия унаалары чыгат. Ушул Матизден баштаймын. Үчүнчү Матиз 3, 2008 жылы чыгарылган, 350 миң сом. Дөңгөлөктөрү кышкы, пробег 151 миң километр жүргөн. Кузов азыр жакшы абалда. Салон жабык. Матиз, жылы 2008, 0,8 объемдо, 190 миң сом. Срочно сатылат дейт. Дөңгөлөктөрү кышкы. Астына срочно сатылат деп 170 миң сомго түшүрүптүр баасыны. Матиз мына ушундай. Тайво Матиз 2, жылы 2002, 270 миң сом. Дөңгөлөктөрү азыр жайкы. Кузов мына ушундай, автоматтык коробка. Hyundai Getz, жылы 2002, 4300 доллар. Объем 1,3, азыр дөңгөлөктөрү кышкы. Мына номер. Так. Салон мына ушундай, автомат коробка. Азыр кузовто урулган жери жок. Матиз 2006 жылы чыгарылган, 0,8 объемдо, 195 миң сом. Что, доехал? Срочно сатылат дейт. Пробег 196 миң километр жүргөн, дөңгөлөктөрү азыр кышкы. Ол жеринде бир аз жумушу бар экен. Салон ушундай. Chevrolet Matiz, 2009 жылы чыгарылган, объему 1, 3600 доллар. Азыр салон жабык. Мына ушундай салон. Кузовто урулган жери жок. Matiz 3, Кореядан келген, жылы 2009, 3900 доллар. Пробег 105 миң километр жүргөн. Дөңгөлөктөрү кышкы. Артында камерасы жана парктрониктер бар. Салон жабык. Ушундай салон. Үстүндө багажник бар. Matiz 2, жылы 2009, 215 миң сом. Кондиционер бардыгы иштейт дейт. Пробег 150 миң километр жүргөн. Азыр ээси ичинде уктатат экен. Ичин ачып тартпай эле коелук. Hyundai Getz, 2003 жылы чыгарылган, 1,3 объемдо, 4500 доллар. Пробег 180 миң километр жүргөн, азыр дөңгөлөктөрү кышкы. Мына ушундай. Chevrolet Matiz, объем 0,8, объем 1 экен, 320 миң сом. Газ, бензин, дөңгөлөктөрү азыр кышкы. Состояние идеально. Состояние жакшы дейт. Обмен вариант карайсызбы? Только ноль. Ооба, жакшы. Вложение жокпу? Жок, только сели и поехали. Аха. Салон жабык, мына сыртынан эле тартып көрсөтөм. Коробка механика. Hyundai Getz. Жылы 2006, бир объем 1.1 экен, 4500 доллар. Пробег 211 миң километр жүргөн, азыр дөңгөлөктөрү кышкы. Ушундай, азыр салонду дагы бир тартып көрсөтөйүк. Ассаламу алейкум. Кандайсыз, байке? Жакшы. Вложение жок, байке? Вложение жок. Обмен вариант карайсызбы? Жок, наличка. Наличный акча керек, э? Кайсы канал? «Бишкек кабар» деп жазсаңыз, чыгат. Матиз 3, 2007 жылы чыгарылган, 180 миң сом. Пробег 121 миң километр жүргөн. Салон ушундай. Кузовдо эч кандай жумуш жок, жакшы абалда. Nissan March, жылы 2004, 1.2 объемдо, 3500 доллар. Пробег 175 миң километр жүргөн, азыр дөңгөлөктөрү кышкы. Daewoo Nexia, жылы 95, 100 миң сом. Салон мына ушундай. Кузовда бир аз жумуштары бар. Mazda Demio, 2005 жылы чыгарылган, 1.3 объемдо, 5500 доллар. Дөңгөлөктөрү кышкы. Кузовда мына жасала турган жери жок, урулган, сызылган жери жок. Азыр салонду дагы ачып көрөбүз. Вложения нет, да? Вложение жок. Азыр эси алмаштыруу жолу дагы жок дейт. Nexia, 2006 жылы чыгарылган, 190 миң сом. Дөңгөлөктөрү азыр кышкы. Кузовда жасала турган жери жок. Chevrolet Matiz деп жазып коюптур. 2010 жылы чыгарылган, 5200 доллар. Объему 1, 130 миң километр жүргөн пробег. Азыр дөңгөлөктөрү жайкы. Кожаный отургучтар, автомат коробка. Получить без посредников, получить нет, гарантия качества работы. Телефон 806 90 99 506 90.